Ассалому алейкум, урматтуу бүгүнкү жакшылыгыбызга келген коноктор, туугандар, жакындарым, амансыздарбы? Силерге Жапониядан жалындуу салам жолдойм. Бүгүн эки жаштын жашоосундагы эң бактылуу күндөрдүн бири болуп отурат. Негизи чынын айтсам, дагы деле ишенбей турам, анткени Айжамал дагы деле кичинекей кыздай эле сезилет да мага. А бирок убакыт учкан куш экен, баарыбыз уядан учуп, ушинтип өз жолубузду таап кетет экенбиз. Учурдан пайдаланып, ата энеме чоң ыраазычылык айтам, анткени бизге ушундай татыктуу тарбия берип, эч нерседен кем кылбай багып чоңойтканына терең ыраазычылык билдирем. Айжамал, сага кааларым, бүгүн сен башка үй бүлөгө күлөө болуп баратасың. Эки жакты тең сыйлаган, бизди уят кылбаган, күйөөңдү урматтап сыйлаган жакшы келиндерден бол. Азырет, бүгүн кызыбызды сага аманат кылып тапшырып жатабыз. Эң негизгиси, бири бириңерди сыйлап, урматтап, бири бириңерге колдоо көрсөтүп, бактылуу үй бүлөлөрдөн болгула. Кечирим сурайм, ушундай бактылуу күнүңөрдө жаныңарда боло албай калдым. Буюрса, дагы көрүшкөнчө. Ата эне бактылуулук сапары.